шайлоолор калыс өтпөй атат. Ушул талапкер Текебаевка болгон мамилеси ушул кандайдыр бир жана саясий буйрутманы, ушундай бир манипуляцияны тагы эле көрсөтүп турат. Ошол тең шарт түзүлгөн жок деп айтып келаттык элек. Анан мына борбор шайлоо комиссиясынын жана Шайлдабекованын презумпция невиновности деген бар. Биз баарыбыз күнөөсүзбүз, күнөөбүз далилденсе анан күнөөлүү болобуз. А бул киши эгерде акталса, эгерде акталса дейт, мен шарт түзүп берем деп бир жолу бир канча жолу айткан. Анан борбор шайлоо комиссиясы да бир канча жолу чогулуп, анан бир чечим кабыл албай, сотко беришип, сотко берип, анан кийин биздин милдетибиз андай жок, ал борбор борбор шайлоо комиссиясы шарт түзүп бербейт, андай милдетибиз жок деп дагы бир жолу бир канча жолу айткан да. Анан кийин мына кечээ күнү кечинде болгон жаңылыктар дагы бир жолу эми толугу менен көрсөтүп койду да ушул саясий негизде талапкер Текебаевка жанагындай шарт түзүлбөй турмак, ошол талапкерлигин бул кишинин саясий шанстарын толугу менен эле жок кылганга. Мына биринчиден соттошту. Ал соттоп эле, камап эле ал кишинин талапкерлигин жокко чыгарган бир болуп атабы, бирок ал дагы жетишсиз. Жанагыл тил тестке киргизбей атып, киргизбей атып, анан борбор шайлоо комиссиясы жок, болбойт, шарт түзүлбөйт деп турду дегенден кийин дагы, анан кийин мына мен билишимче эл аралык коомчулук өтө чоң сигнал кылып бул Атамбаевка, Атамбаевдин жардамчыларына айтышты. Мындай талапкерге шарт түзүп бербесеңер, башынан эле кыйшык отурсаңар, бул шайлоо эч качан эч кандай шартта таза, ачык, айкын таанылбайт. Биз кечирип коесуздар 16 октябрда жанагыл отчетубузду бергенде Европа коопсуздук кызматташуу уюму, ошолордун байкоочулары 350 байкоочу келет. Биз тааный албайбыз. Бул таза шайлоо өттү. Сиз ушул бизге Брюссель, Берлин, Париждерге келип сөз бердиңиз элеңиз. Ал акча биз сизге ал акча да бөлүп бердик элек. Өзүңүз дагы ошол менин саясий ушундай мурасым ушул таза шайлоо өткөзүп берем. Ошол ким шайланса дагы ошентип кетем деп айттыңыз элеңиз, сөз убада кылдыңыз элеңиз, бирок ушул таза ачык айкын шайлоо болбой калды дегенден кийин кечээ күнү борбор шайлоо комиссиясынын чечими сиз эле, лингвистикалык комиссиянын катышуусусуз эле ошол 7-чи кабаттан жанагыл бир тестти алып баргыла, жөнөткүлө деп туруп СИЗОго бир жаш кыз кирип барып анан сиз тестти өткөзүмүш болду. Ал тест болуптур, ал тигил компьютердеги тестирлөө. Андан сырткары жанагындай экзамен бар, мындай жанагыл фонетический экзамени. Анан кийин жанагындай өзүнүн сөз сүйлөп ошол комиссия баа бериш керек эле. Ал комиссия катышкан жок да. Жаш эле кыз алып барып туруп эле бир эле экзамендин бир эле компонентин өткөздү, жанагыл компьютерлик тестирлөөнү. Эми бул эмнеден кабар берет? Булардын толугу менен эле жанагыл биринчиден борбор шайлоо комиссиясы өзүнүн бийлик аларда эмес экендиги, анткени алардын баардык сөздөрү Шайлдабекованын, Кайрат Османалиевдин баардыгы калп болуп чыгып атпайбы? Алар ошол идиот, клоун болуп калышты да. Эми бул сөз таанынбайт, анткени өтө бул шерменде болушту Шайлдабековаларчы, анткени алар канча ошол канча бир 27 июлдан бери жок жок андай шарт түзө албайбыз, колубуздан келбейт деп атты эле. Жарым саатта бир жаш кыз алып барып биз айткан сөзүбүздү ай өткөзүп койгула. Бул талапкер Текебаевдин укуктуу, мына кечээ күнү мурда күнү дагы соттолгондо дагы ал киши күнөөлүү деп эсептелбейт шаардык соту ал жанагыл өкүм чыгармайынча. Анан ошол бир болуп атат да. Эми жанагыл аз келгенсип мен айтып атам, жанагыл камашты, соттошту, кесишти. Анан кийин мына ал жетишпеген сеп жанагыл эми кол тамгалар жараксыз деп таап атышат да. Кол эмне үчүн жараксыз десең, ал дейт жанагы кагаздары компания расмий түрдө сатып алган жок деп атат да. Бул мен көп эле биз мыйзамсыздыкты көргөнбүз, акыйкатсыздыкты. Көп эле талапкерлер анын ичинде Өрбек Черкешев, Текебаевдер деле мурун Акаевдин учурунда башка андан кийин дагы мисалы шайлоодон четтетилген да.
бирок ушунчалык формалдуу, ушунчалык болбогон эле бир себеп, значит, ал кагаз дейт, значит, сатып алган жоксуңар дейт да. Эми ал мыйзам жазылып турган жок. Ал мыйзамда кол тамгалар топтолсун деп турат. 30,000 киши чыгарсын деп турат ошол кишиди. 30,000 таанып туруп, туура 30,000 значит, колдоп тур, бирок ал кагазы, значит, компания силер, значит, еще жанагыны тиркелейсиңер деп атат да. Ал күнүмдүк отчет берилбейт, финансовый отчет. Ал аягында, ай аяктаганда анан тиркелет, берилет. Ал счеттуу акчалары бар, дагы калгандар бар. Эми мындай да, мындай август айындагы аягына чыга элек, понимаете да? Мен ушул таң калдырган азыркы учурда бул жерде ушунчалык эбегейсиз компетенциздик да. Даже эми ошол мыйзам бузабыз, жанагындай кандайдыр бир четтетебиз, эң чоң саясий душманына болгон ишти дагы жакшы аткара алышпайт да, ынандыра албайт. Бул баардык жерге уят шерменде болуп атышат да. Бирок эң негизгиси ушул эле мисалдан талапкер Текебаевга каршы баардык жактан жанагындай бир канча бомбалар жарылып, эми башынан эле белгилүү да, мисалы талапкер Текебаев шайлоого жетпей эле, мисалы бюллетенге түшпөйт анын атычы, анткени кесишет, камашат, шаардык сот деле чыгат. Эми болуптур, ал жетишпей тургансып мына бир ай жарым айдан бери чоң скандал, күнүгө сот, күнүгө жыйын. Жок, биз тил комиссиясына, тил тестирлөөсүнөн өткөзө албайбыз, шарт түзүп бере албайбыз деп шерменде болушту, ая көчө мына жарым саатта бүтүрүп коюшту. Эми жанагыл кол тамгалары боюнча да, эми кол тамгаларын деле таанышты, бар 30,000 конституция талап кылган жетиштүү санда топтолгон. Жок, кагазы жараксыз, кагазы значит сатып алган жок деп атат да. Бунун баардыгы эмес, ушунчалык шылуундулук. Өздөрү, бизде кыргызда бир сөз бар го, уялбагандан өзүң уял дейт го. Мен ушунчалык уялам ушулардан. Мен биз өзүбүз эле барып эле ай четтет десеңер, бонун менен биягынан четтеткиле, биягынан четтеткиле. Эми мамлекетибиз уят болбосун. Жетигил президент Атамбаев убада берген өзүнүн саясий мурасы дагы значит ишке ашсын деп айтат элек да, бирок ошонун жардамчыларын даже ушунчалык көк мээлиги ушул кыжырлантат да, кыжырлантат. Мени ушунчалык кыжырлантат. Оңою менен эле четтеп койгула, оңою менен эле ынандуу эле бирге ишенимдүү эле мыткыле, бирок мыйзамды сактамыш болгула, процессуалдык бүт нормаларды сактаган ушул эң оңой эрежелерди сактай албай атышат дагы. Анан биринен бири коркуп ошол мыйзамсыздыкка барышты дагы. Кечээ күнү бир телефонный звонок менен бир жаш кыз барып тестирлөөнү жүргүзүп койду. Бунун аягында бул шерменде булар болушту. Булар ушунчалык уят болушту. Элдин баардыгы дагы, эл аралык коомчулук көзү жетти да, көзү ачыбыз ачылды. Мындай ишенбей турган жерде дагы, биягынан дагы бөгөт коюп, баардык значит пункттар боюнча бир эле максат ушул Текебаевга каршы иштөө, бул кишиге бүт мыйзамдуу укуктарын значит чектөө, бузуу. Анан бириси дагы ушул баардыгы коркот да, мындай жанагыл бир жакшылык кылып коемунбу, же мыйзамдуу укуктарын камсыз кылып коемунбу деп атышып, эми булар баардыгы шерменде болушту. Эми жанагыл кол топтоо, кол тамгалары топтоо, кагаздары жараксыз деп айтканы, мен көп эле нерсени көрдүм да. 20 жылдан бери шайлоого байкоо жүргүзүп, ушуларга катышып жүрөм. Мен өмүрүмдө ушунчалык мен күлгөн эмесмин да. Эми бул шерменде да. Булар ошол биздин кыргыз элин мазактап атат да. Кыргыз элин жанагыл жерде миңдеген шайлоочуларды мазактап атат. Дейт, кагаз дейт сатып алынышы керек эле. Компания, Текебаевдин компаниясы ар бир шайлоочуга жана жагыл кагазды мен сатып алдым деп расмий түрдө кагазы жок дейт да. Во первых биринчиден финансылык период өтө элек, аяктай элек. Сиздер каяктан билесиңер, ал кагазды сатып алган компаниянын жооптуу кызматкери дагы еще бухгалтерияга жете элекмиш. Анын кагазы папкада. Ким айтты? 6 айдан кийин алар тапса, ошол тиркелбеди, отчет берилбеди деп. Ал эми 1 августта башталган ай аяктай элек да. Бухгалтерлик отчеттер дайыма ай аяктаганда жасалат да, тапшырылат да. Ошондуктан бул
жалпы эле мындай ушунчалык эле бухгалтерлик кассага киргизип кайсы кагазын текшергенде айтыш керек. Финансылык отчет берүү бүтө элек, аяктай элек. Экинчиден, бирок жок, бул эң негизгиси. Мыйзам жана конституция бизден ошол 30,000 добуш жана кол тамганын топтоону талап кылат да, эң эле аз дегенде. Топтолдубу? Топтолду. Ал жерде шайлоочулар өздөрү өз ыктыяры менен керек болсо өзүнүн акчасына сатып алууга жана ал кагазды өздөрү ошол принтерден чыгарып кошуналарын кыдырып ошол айылдарды, райондорду өздөрү кыдырып, өздөрү компанияга жанагыл алып келип, топтоп Бишкекке өткөрүп бергенге тыюу салбайт. Тескеринче, шайлоочу, активист, ошол колдойм деп турган киши штаб-квартираны күтпөй туруп эле, өзү эле тез жерде ат башыда болобу, лейлекте болобу, бул жерде сокулукта болобу, өзү эле топтоп баштайт. Ал каякта жазылып турат? Значит, ошол кагаз Бишкектин борборунда сумда сатып алынышы керек. Штаб компанияда ошонун эле гана принтерде расмий Текебаевдин менчигин принтеринде чыгарылып чыгыш керек. Андан кийин анан лейлекке жеткизилиш керек деп. Ким айтты? Кайсы мыйзамда ошол жазылып турат? Андай жок. Шайлоочунун мына биз эмне үчүн айтабыз дайыма? Свободный, справедливый выбор депчи. Бул жерде эркин шайлоо. Биздин эркиндигибиз чектеп атат ай булар. Мен шайлоочу катары өз ыктыярым менен өзүм жактырган талапкеримди саясатчымы үчүн чуркап кол тамга миңдеген кол тамганы топтоп келдим. Мага айтат, сен дейт барып ошол кагазды Текебаевдин үйүнөн алышың керек эле же ошол компаниясынан. Бул эмнеси эркин? Эмне деген эркиндикпи бул жерде? Же кандай? Бул эмне гестапобу? Бул Шайылдабекова каяктан түшкөн биздин кыргыз элине? Я өмүрүндө мындай Акаевдин учурунда да Бакиевдин учурунда ушунчалык бети жок ушул акмакчылык болгон эмес да. Эми башка жагынан кез эй тааныбай эле койчу ошол добуштарды айт. Мына 28,000 болуп калды, калгандары жараксыз, өтпөй калдыңар деп антип айта алышпайт, анткени 25-августка чейин мөөнөтү бүтө элек. Эми булардын ушунчалык мен билбейм. Артык кылабыз деп дайыма өздөрү уят болушат, өздөрү шерменде болушат да. Эл аралык коомчулукту айтпай эле коеюн. Кыргыздын элине айтып көргүлөчү. Ошол шайлоочуларга айтып көргүлөчү. Ошол миңдеген, 10,000 кол тамга топтогон адамдар, ошол мисалы ошол шарт боюнча башка талапкерлерге айтып көр. Мына мен билем, ондогон талапкерлер өздөрү ай сен өзүң чыгарып ал, өздөрүң топтоп бер деп туруп эле чыгарды. Эми бул эркин элибизде, өз жерибизде шайлоочу тигил талапкерге өздөрү чуркайт. Бекер эле. Керек болсо өз чөнтөгүнөн жанагы кагазды чыгарат. Ага ким тыюу сала алат? Эмне үчүн ушунчалык эле биздин эркин шайлообузду эң негизги мамлекетибизде болгон элдик майрамыбызды коммерцияга жанагындай кагазга бухгалтер кассирге ошол эң төмөн деңгээлге түшүрүп атабыз? Бул деген өтө чоң менин оюмча катачылык эмес, бул чыккынчылык. Мындан өтөр мамлекетке каршы кылмыш жок. Анткени сен эл бир адамды өлтүрсөң, бир адамды эркинден ажыратсаң, бул чоң кылмышпы? А булар жасап аткан иш, бул бир кийлеген кыргыз элин, байыркы улуу элибизди басмырлап эркиндигинен ажыратып атышат. Бул эң чоң кылмышкерлик.